Анар микрорайонунда жайгашкан 105-сериядагы беш этаждуу домдон сатыла турган эки комната квартира чыкты. Сквозной болот. Бул сериядагы эки комната квартиралар, билесиздер, сквозной. Санузелдери дагы отдельно, чоң балкону менен, ремонту дагы жакшы, вложение кылыштын кереги жок. Ушул эки комната квартира сатылат. Эми жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрүп берейин. Мен турган жер Анар микрорайону, баарыңыздар билесиздер. Мына бул 105-сериядагы беш этаждуу домдо ортоңку подъездде сатылуучу эки бөлмөлүү квартирабызды көрө аласыздар. Сериясы 105, так дареги Анар 8, Анар микрорайону, бешинчи этаж, ортоңку подъезд. Домдун алды кенен, мына район негизинен жакшы, мына базарлар западныйга жылдырылып, кыйла көтөрүлүп калган. Достор, квартирага келип калдым. Ошондо ортоңку подъезд, бешинчи этаж болуп калат. Чыгасыздар, ушул квартира сатылат. Эки бөлмө, сквозной планировка, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп, сонун болуп турат. Ремонттору дагы жакшы, кечээ жакында эле жасаган. Кудай буюрса, көрпө төшөгүңүздөрдү алып келип эле жашай бересиздер. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар албетте эле. Мына жактан баштайлы, конок бөлмө деп коебуз, гостиный. Мына кондиционер бар, иштеп атат, сонун салкын болуп турат азыркы учурда. Телевизор, мына жакта кондиционер, стол, стулдар, коноктор келсе, ушул жакта отура беришет. Жакшы. Лайктан басып койсоңуздар болот албетте эле. Дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип койсоңуздар деле болот. Алар дагы кирип көрүшсүн. Мына жагында диван. Кыскасы, бул конок бөлмө, гостиный. Эми жүрүңүздөр, спальныйга кирели. Мына киргениңиздерде таптаза, жапжашынакай, сүйкүмдүү болуп турган кези. Анан балконду ачкандагы мындай спальныйды балконго жылдырып койгон. Айтайын дегеним, балконун спальный катары эсептейсиздер. Могул жака шкаф жасалган до потолка, көрдүңүздөрбү? Айнектер албетте эле пластик, гүлдөрдү тизип койгон. Так, ступенькалар менен. Могул жакта шифоньерлер анан жакшынакай көрүнүп атат көзүмө жылтырап. Ээсинин номери экранда жазылуу. Хозяин менен дагы өзүңүздөр бир сыйра келип, сүйлөшүп, соодалашып ишти кыласыздар. Мына аппак эшиктерди койгон. Кухнянын кафелдерине жаңылаптыр, плитка кылыпчы, ошондо айтып коюп атат. Паровой батарейкалар бар, стояктар полный жаңыланган. Холодильник бул жакта. Лайктан басыңыздар, достор. Кол тосуп калдыбы. Дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Так, бул жактан чыгабыз. Ылдый тарабын көрдүңүздөр, плитка, эшиктер аппак, жакшынакай эшиктер коюлган. Бул жак ажаткана. Анан мына киргениңиздерде мына бул жака дагы ошо шкаф жасалган, буюм тайымдар, стиралка бул жакта. Ваннасы мына Аристон, бүт баардыгы бар экен. Эми баасын айтайлы, достор. Канча дей турган болсоңуздар, так, канча деди? 68 000 долларга бааланды. И бул айтылыш баасы. Бул жакта ээси өзү деле айтып атат: «Айткан баамда сатпайм, жакшы түшүрүп берем». Кыргыздардагы номер один соодалашуу боюнча, демек, жакшы түшүргүзүп аласыздар. Ээсинин номерин жаздым. Баарыңыздарга ийгилик. Ремонтуна стоящий, жакшы квартира экен. Ремонт кылганда деле оңой акча кетет, тем более мына толтуруп койгон: кондер, стол, стул, диван, мына килемдер, баардыгы бар экен. Даяр квартирада вложение кылбайсыздар. 68 000 доллар, жакшы кеми бар. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылып алып коюңуздар. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктап, сиздерге ийгилик гана каалайм, аракетти кыла бериңиздер.